Kezegenlik tuğanlar, yapış kanalına gelip çattık. Videonu ayağına çeyin körüp çoğuk oturunuzlar. Bugün 2. yanvar, 2022 yıl. Birincilerden körüp çatkan körüçleriniz olsa kanalına yazılganını unutmayınızlar. Biz körüç ödüğünü başlayız. Manşucar'daki Honda Step Erif 1'den başlayalım. Hekimin 1, avion 2. Şunlar döngülük turda oturadı hazır. Aldınkı döngülük turda kışkı. Şunlar jakşa bolda oturadı hazır. Artına jakşılık kurulu. Şunlar hazır step'nin bir salonda kurulu. Bası 5 7 sorap çattır. Honda Step Erif 1. Beş çetiği sorap çattır. Nomerine çalıp söyleşip kurasıdır. Honda Accord Universal. Yıl 2001, 2003. Bası 4.5 sorap çattır. Şunları döngülüklerde oturan. Kışkı döngülük 2-3 abiyom. Toyota Caldina yılı 2003-18 avtomat 265 000 km jürgen. Bağısı 5800 dolar. Döngülük törü kışkı. Bugün şu can yıldan ilk gün болгондугуна байланыштуу бир аз жаңы жылдын эртеси болгондугуна байланыштуу базарга чыккан видеолордун машиналардын саны аз болуп атат. Биз аз видео дагы тарттык, машиналар дагы аз чыгып турду. Ошондой болсо дагы биз сиздер үчүн ушул аз чыккан машиналарды дагы баарын билебиз. Аягына чейин көрүп туруңуздар. Мисалы көрүп турасыңар мына өтпөт эле турат да. Аз эле аз эле. Ошолорду баарыны тарталы базар бүтүп жаткан убакта тартыпсың деп жүрөңүздөр. Бүгүн ушундай болуп атат. Машина аз. Бирок адамдар кадимкидей эле жүрөт мына жакта. Кадимкидей эле жүрүшөт. Мына ушул стрим 2 объем газ бензин 6800 доллар деп. $6800. Honda Elysion жакшы болду. Жылы 2004. 300 000 км жүргөн. Объем 3, состояниясы жакшы, жумушу жок дейт. Без вложений. Дөңгөлөк төрү кышкы. 3 объем, 6 цилиндр. Задний камерасы бар. Азыр бияктан салонуна барачу көрөлү. Машинада газ жок эле экен. Машинада газ жок. Ушунда Эва поликтери бар экен. Состояниясы жакшы. Повторительдер дагы бар. Номер дагы бар. Çalıp süreç kurasör isminin numarını korsattık. Şu numarada çalıp süreç kurasör. Honda Accord 2005 yılı külümü 2.4 avtomat 138 bin km jürgen. Hazır negizi aytılış bağısı 7 bin dolar deyip başlarının neyesi uçun jürdeken hazır tüşpiren deyip hazır salonda kaç kuruyoruz. Kojunda salon. Patagraf var da bunlarda. Patagraf жылтыкчы бар. Аз көрөбүз. Канча болот ачам мындай эмне жумуш бар машинанын? Сүйлөй бересиң бияка? Сүйлөй беремби? Могу лобою бар. Лобою сатыш керек. Бир аз сомалы. Калган жактары жакшы эле. Мотор көрүп турасыз жакшы. Нормально. Жумушу жок. Азыр мындан аркы повторительдер бар. Азыр салондан чыгып көрөлү. Жабык азыр. Азыр салондан чыгып көрөлү. Комплектация электрогуторлуктар акта иштеп жатат.
салону, үстүндө лок бар, бүт комплект мультирол. Бир гана жетишпеген ушул артыңкы камерасы жок экен. Көзүктөн жумушу жок. Эч бир жеринде баягыдай кичине болсо дагы сызылган, урулган жерлери жок экен. Мында басыны реально алам дегендер болсо, чүпөрөм деп номерине чалып сүйлөшүп көрөсүңөр. Honda Odyssey жылы 2002-2003 DS вложение деп. Задний камерасы бар. Басы 5.9, үстүндө люк дагы бар. Дөңгөлөктөрү кычкыл. Салон отуруштары велюр. Жумушу көрүп турганыңызда мына ушул жеринде бир аз башына тийген жерлери бар экен. Азыр дагы бир жакшы абалда бүт комплект парктор менен аккорд базарга чыгыптыр. Ушундай титан кышкы дөңгөлөктөрдө. Бул дагы көлөмү 2.4, 2003 автомат. Сасенасы жакшы, баасы 6.9 сурап жатыптыр. Азыр бияқта салондон көрөлү. Бул жакта дагы иштейт экен. Задний камера монитору бар, мультирол. Машинанын кузовунда жумуштары жок. Артыңкы капотто да спойлери дагы бар. Subaru Forester 2001 жылкы. Объем 2 автомат, турбинасы бар. Баасы 4800 доллар. Сурап жатыптыр. Кузовто мына ушул эшикте бир аз кичинекей ушундай тийип кеткен жерлери бар экен. Калган жактары жакшы. Спойлери бар. Пробег 148 000 км көрсөтүп жатат. То есть ошондо жазып коюптур, 148 000 км жүргөн деп. Ушунун жанында дагы бир жакшы абалда Toyota Caldina кара түстө 2004 жылкы. Объем 2, коробкасы автомат. Бүт керектүү нерселери алмашылыптыр. Мотор коробкасы жакшы абалда дейт. Баасы 5-7 сурап жатыптыр. 178 000 км жүргөн. Монитор бар. Задний камера көрсөтөт да? Задний камерасы көрсөтөт. Азыр артыңкы рядты дагы көрөлү. Кузовто дагы жумуштары жок, жакшы абалда. Дөңгөлөктөрү кышкы. Достор, бул жерде өтө жакшы абалда 3 объемдо Toyota Alphard автоунаасы базарга чыгыптыр. Шторкалары дагы бар экен, монитору бар. Бул заводской кожа болбу же сыртына келип турабы ушундай? Кийгизилген. Бизге келгенде ушундай келген. Шторкалары электрондуу. Артыңкы шторкалар электрондуу экен. Мына жакта унтуп жылдырса болот. Бүт комплект мына жылып жатат. Бул 3 объем э? 3 объем. Жактан дагы жылып жатат. Электрсы экен. Люк бар. Монитор дагы бар экен. Состояниясы жакшы. Пробег канчалык болду? Бияқта бар экен. 200 000 км жүрүптүр. Передний задний камерасына барса керек э? Передний задний камерасы бар. Учету каяктык экен деп сурагандар болсо, Абхазия. Жылы 2003. Баасы 9,5 000 доллар сатып жатыптыр. Бул кечээки базарда жок болчу э? Бүгүн эле чыкты дейт мына ушул дөңгөлөктөрү. Альфардын өзүнүн. Кандай? 2020 кирген Кыргызстанга. 2020 Кыргызстанга келди дейт. Toyota Alphard состояниясы жакшы абалда. Азыр машинаны оталдырып дагы тээп көрдү. Состояниясы жакшы экен. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүңөр. Toyota Wish жылы 2003 1.8 автомат. 299 000 км жүргөн. Баасы 7,5 000 доллар. Сурап жатыптыр. Кузовто. Кузов бир да ачкандай
жумушу жок. Но ушул жеринде сол крылода бир аз краска көчүп кеткен жери бар экен, калган жактары жакшы.